Оорунун диагнозун так коюп, табигый дарылардын жардамы менен бейтаптарды айыктырган элдик медицинанын магистры, элдик дарыгер Каарова Умугүлсүн Азиз кызы жүрөк кан тамыр ооруларын, кан басымдын жогорулашы, баш жана нерв, дем алуу органдарынын дарттарын, өт, бөйрөк, табарсык, ошондой эле сөөк, муун жана гинекологиялык ооруларын табигый жол менен, ошондой эле ийне, мануалдык терапия жана укалоо жолдору менен айыктырат. Инфаркт, инсульт, шал дартына кабылып, баспай, сүйлөй албай калгандар дартына даба табышууда. Элдик медицинанын магистры, касиеттүү дарыгер Каарова Умугүлсүн Азиз кызы Ош шаарында бейтаптарды кабыл алат. Алыскы район, шаарлардан келгендерге калып дарыланууга баардык шарттар түзүлгөн. Дареги: Ош шаары, Супаналиев көчөсү, 3Б. Болжол: Ош шаардык мэриясынын мурдагы имаратынын жанында. Телефон: 0770 417 333 жана 0551 417 333. Касиеттүү дарыгерден дартыңызга даба таап кетиңиз.